Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн 31 март күнү биз Оштогу Учкундагы ат базарга келдик. Анда биз бул чыгарылышта жылкы баласынын баасы менен таанышып жана ошондой эле улакка чабылуучу күлүк аттардын жана балбан аттардын баалары менен тааныштырабыз. Эгерде ээсинин телефон номерлерин жарыяласак, сиздер көрүп, баалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул 3 асы болгон англис породасындагы күлүк ат, 3 асы экен. Бул аттын ээси айтуусу боюнча, Ысык Көлдөн сатып алган экен. Бул күлүк ат 3 асы. Бийиктигини көрүңүздөр, байгеге чабылуучу ат экен. Бул канча деп атасыз, ака, муну? 150 кеми бар деп атам. 150 000 сом кеми бар. Токтогулдун 150 жылдыгында биринчи орунду алган. Токтогулдун 150 жылдыгында биринчи орунду алган ат ушул, э? Англис породасы. Паспорту барбы анан булардын? Жаныңыздабы? Үйдө. А, үйдөбү? Паспорту бар экен, 3 асы. Баасын канча деп атасыз? 150 000 сом. Охо, бул күлүк ат жакшы ат экен да. Мына мен бир дагы айланып көрсөтүп коеюн буттарынан күлүк атты. Бул номериңизди айтасызбы, ага? Айтыңыз. 76. 776 менен 01 32 15. 01 32 15 телефон номерлерине чалып, мына ушул англис породасындагы 3 асы аттын ээси менен байланыша аласыздар. Бул ат жаңы асы ат. Канча деп атасыңар баасыны? 70 000 кеми бар. 70 000 сом кеми бар дейт. Бул жаңы ат экен. Мына соруларын көрүп коюңуздар. Мына буттарынан бери көрсөтүп. Булагы барбы? Ишичи? Үйүрү дагы барбы? Булагы бар, иши бар дейт. 70 000 сом. Жаңы ат. Э, телефон номерди айтасыңарбы? 79 менен канча? 19 09 70 канча менен? 79 менен 09 80 89 07, а? 09 89 07 телефон номерине чалып, мына ушул жаңасы болгон, улагы бар, иши бар болгон аттын баасы менен таанышсаңыздар болот. Э, кел, ага, киреби? Бир киргизчи. О, кетти. Мына бул жаңы атты бир көрдүк. Соруларын дагы бир көңүл буруп караңыздар. Мына ушул жаңы аттын жанында дагы бир бул ат турат. Бул аттын баасын сурап билеличи. Бул дагы өтө соорусу жоон ат экен. Бийиктиги дагы бийик. Ээсине барайлычы. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз, ага? 70 000 сом деп атасыз. Канчасы бул? Эки асы ат. Улагы барбы? А, көрүп атасызбы? Улакка салган эмессиз бүгүнгө чейин. Үйүрү барбы? А, бирөөлөр багып атабы, а? Баасы болушу канча? Мына мына баа болуп атат, э. 55 000 сом. Э, бул жакшы ат да. Э, номерди айтасыздарбы? 0550. 0550 менен 72. 72. 25. 25. 76. 76 телефон номерине чалып, мына ушул. Аттын ээси менен байланыша аласыздар. Сооруларын бир катар көрсөтөйүн, буттарыны. Өтө жакшы ат экен. Бул жерде дагы бир атка баа болуп атат. Баасын сурап билейин мен. Канча экен баасы? Канча деп атасыз, ака? Канча деп атасыз атты? 65 кам бар. Канча? 65 кам бар. 65 кам бар. Канчасы бул? Часы. 3 асы ат. Улагы барбы? Улагы жок. Улагы жок, а? Ишичи? Иши бар. Үйүрү дагы барбы? Коюлган. Коюлган эмес, иштеп жүргөн ат дейт. Азыр жаз мезгили келгендиктен дыйканчылык башталып, мына ушундай иши бар аттарды издеп жүргөндөр көпчүлүк. Баа болуп атабы? Телефон номериңизди айтасызбы? Айлы. Айтыңыз. 77 менен 77 менен 78 78 82 82 11. 11 телефон номерине чалып, мына ушул иши бар аттын ээси менен байланыша аласыздар. Дагы мына ушул аттын баасын мен билип берейин азыр. Артынан ээрчип, мына ушул аттын баасыны, короздой болгон ат экен. Бир сурап билейинчи. Ассалому алейкум. Канча деп атасыз, ака? Баалашып атат 16 жерде. Баалашып атабы? Канча деп чыктыңыздар базарга? 70. Канчасы бул? Эки асыят. Улагы барбы? Баалашып атабы? Ошол жака бир айдаңызчы, бир көрөйлү ээсинен. Мына бул ат өтүп атат. Охо, соорусу жоон ат экен. Мына ушул жерде баа болуп атабы? Мына бул жакта мына ушул эки асыятка баа болуп атат. Сатылды деген. Сатылдыбы? Сатылды да. Канчага? 62. 62 000 сомго сатылды. Улагы бар беле? Улага чабылып көрүлдү. Улага басып барган. Иши бар. Иши бар, үйрү бар. Иши бар, үйүрү бар болгон ат мына ушундай баага сатылды. Өзү короздай ат экен, жакшы. Мына бул жерде дагы бир ат турат. Бул ат дагы өтө короздай турган ат экен. Мен бир баасын билейинчи. Канча дейт? Ассалому алейкум. Канча деп атасыз, ака, атты? 90 000 сом. Өтө турушуну байкаңыздар, бул ат. Турушу өтө эле жакшы. Канчасы, ака, бул? Эки асы. Эки асы болгон көкүрөктүү, соорусу жоон ат. Улагы барбы мунун? 100% гарантия дейт улагыга. Үйүрүчү, ака? Үйүрү, иши барбы? Үйүргө коюла элек дейт. Улагына 100% гарантия. Мына бул жерде дагы бир өтө чоң болгон көк ат турат. Бул көк аттын баасыны дагы мен бир сурап билейин. Мына. Ассалому алейкум, ака. Канча деп атасыз атты? Канча? 120? 120 000 сом болгон мына ушундай көк ат өтө чоң экен. Көкүрөктүү. Соорусун дагы бир мен көрсөтүп коеюн. Соорусу дагы жоон ат экен. Мына соорусу дагы жоон, бийик болгон ат экен. 120 000 сом дейт. Канча асый бул, ака? Төрт асый. Улагы барбы? Үйүрү бар. Ишичи? Иши. Ишке дагы жүрөт дейт. Сейчас сатылат. Улагы бар, үйүрү бар. 120 000 сом. Өтө бийик ат, жоон. Келени жара турган ат, а? Келеге киреби, ака? Бир киргизбейсизби? Чоң улактарга чабылат дейт. Телефон номериңизди айтасызбы? 78 менен 03 81 45 телефон номерлерине чалып, мына ушул көк аттын ээси менен байланыша аласыздар. Бул жерде дагы бир ат баа болуп атат. Бул аттын информациясын мына ээсинен сурап билели. Баа болуп атабы, ака? Баа болду. Канчага сыят бул? Ана. Баалашыңыздар, ака, бир. Баалашабыз. Баа коет. Жүрөбү? 80. Сүйүрү бар, улагы бар, иши бар, тиши бар. 60 000 сом. Канчага сый? Үч асы. Булабы? Үч асы. Улагы бар дейт. 80 000 сом дейт. Мына ушул ат экен. Азыр мен бир соорусун дагы көрсөтөйүн. Мынакей. Бийик экен бирок ат. Мына ушул аттын баасын билдиңиздер. Андан кийин анын жанында турган мынандай өтө бийик, учкундагы эң бийик аттын баасын сурап билейин мен. Канча миң сом деп атты экен бул атты? Канча деп атасыз, ака? 150 000 сом. Канчага сый бул? Үч асыят. 150 000 сом. Үч асыят. Көкүрөктүү. Өтө бийик. Бийик ат экен. Анан мен бир соорусун дагы көрсөтүп коеюн. Охо, өтө бийик ат экен бул. Улагы барбы, ака? Улакка чыккан эмес, а? Породасы кандай? Российскийби? Российский ат экен. Рысак дейм. Үйүрү барбы? Иши. Сиздер жакында эле алгансыздарбы? Жакында эле алганбыз дейт. Мына ушундай ат экен, российский. Телефон номерлериңизди айтасызбы? 71 менен 38 44 56 52 52 экен аягы. Мына ушул российский породадагы бийик ат улакка коюла элек дейт. Учкундагы өтө жоон, улагына гарантия дейт. 300 000 сомдук ат. 10-номерди басып коюптур. Бул кандай порода, ака? Бул донус аралашкан. Донус аралашкан, а? Донус аралашкан ат экен. Өтө жоон, көкүрөктүү. Бул жарымга чейин калмады. Сооруларын дагы тартып коеюн. Өтө чоң ат экен. Канчасы, ака, бул? Үч асы. Охо. Үч асы ат. 300 000 сом баасы. Донус аралашкан породасындагы ат экен. Мен телефон номерлерине сурап билейинчи ээсин. Ака, телефон номериңиздерди айтасыздарбы? 54 па? 54 менен Мен айтам. 14 01 75 телефон номерине чалып, мына ушул аттын ээси менен байланышсаңыздар болот. Донус аралашкан үч асы ат дейт. 10-номерде экен. Бир галага салыңчы, ака. Кетип атат дейт, э? 54 менен 74 74 76 03. 76 03 телефон номерлерине дагы чалсаңыздар болот экен. Донус аралашкан ат. Үйүр пүйүр эле. Үйүрү бар, улагы бар. Мына майда аттарды эми алып тебелесең уят да. Майда аттарды тебелеткен болбойт дейт. Өтө чоң экен бирок. Көз тийбесин. Бул ат эки асы ат экен. Улагы гарантия дейт. Баасыны 100 000 сом дейт. Охо, галага кирип атат. Келегей кириши жакшы. Экасы, улагы гарантия. Иши барбы, ака? Иши барбы? Иши гарантия. Ишиге дагы гарантия. Баарына гарантия дейт. Экасы болгон ат азыр экасы болду. Баасын канча деп атасыздар? 100 000 сом. 100 000 сом дейт. Телефон номериңизди айтсаңыз. 703 менен 18 52 17 телефон номерлерине чалып, эки аттын ээси менен байланышсаңыздар болот. Дагы бир эки болгон ат. Баасын канча деп атасыз, ака? 80 000 сом. Улагы барбы? Улагы бар. Үйүрү бар. Иши бар. Гарантия дейт. Баасыны канча деп атасыз? 80 деп. 80 000 сом. Телефон номериңизди айтыңызчы. Телефонуңуз жокпу? Жанак балаңызга салса болобу? Жанакы мындан мурун көрсөткөн экасы аттын ээсине чалсаңыздар, эки ат бир адамдын аты экен. Бул эки атты 80 000 сом дейт. Урматтуу мекендештер, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, бул чыгарылышта сиздер Учкундагы ат базардагы аттардын баасы менен тааныштыңыздар. Кийинки чыгарылышка чейин аман туруңуздар.